Өткөндө силерге бир маселе айтып бердим. Тиги Москвага барсак, бир жакшы кыргызстандык алда профессор МГУ-да сабак берет, башкалар тиги Ысык Көлдөн болот. Саид Ашык деген ат. Саид Ашык бир күн айтат, эртең менде жумушка баратам, бир приёмга барышым керек дейт. МГУ-нун ректору же чоң адамга дейт. Машинада баратып дейт. Астындагы машинаны бир түртүп алдык дейт. Түртүп алганда дейт, лабойду сүзүп кичине бир жеринен кан чыгып дейт. Галстугум ак көйнөгүм кан болуп калды дейт. Биринчи эсиме түшкөн нерсе дейт. Шефтин жаныга кандай барам деген ойго келип калдым дейт. Бул кан болгон кийим менен шефтин приёмуна кандай барам деген ойго түштүм дейт. Бирок бир аздан кийин дейт, доли секундту өзүм акылыма башка нерсе тык дейт. Эй Саид, сен кичине кан болгон нерсе менен шефтин алдына кантип барам деп ойлоп атасың. Жанагы авария болгон кезде ла илаха иллалла деген жоксун, келиме келтирген жоксун, Аллах деген жоксун. Сен зикир кылып жүрөсүң, Алла деп жүрөсүң, динде жүрөсүң. Эгер келмесиз өлүп калганыңда чыныгы хозяин болгон Алланын алдыга кантип бармак элең деген ойго келдим дейт. Элестетиң эле? Көпчүлүгүбүздө мындай эме болот да, чочуп кеткенде башка эмне дейбиз, оозубузга эме келет биринчи тилибизге? Ошо тилибиз дайым зикир кылбаган үчүн бетте аятта я юхаллазина амантакуллах, эй Аллахтын барлыгына билигине иман келтирген бендер, Аллах Тааладан Аллах каалагандай коркула, мусулман болуп өлөсүңөр дейт. Мусулман акыбалдагана өлгүлөр дейт. Али Имран сүрөсү 102-аят.